Assalamu alaikum rahmatullah barakatuh. Азыркы видеобуз бул өзгөчө видео. Эмне үчүн? Анткени азыркы видео биз мусулмандарга Рамазан айында кандай белектерди беришет, мусулмандарды кандай гана кубанычат деген видео сыяктуу болуп келет. Бул жерде бул киши Каракөлдүн мындайча айтканда бесплатный, акысыз мугалими бул көп адамдарга адепти, көп адамдарга ата-энесин болгон мамилени, көчөдө жүрүүнү, жашоо турмушта кандай жүрүш керек, өзүн кантип алып жүрүш керек, чоң кичилерге кандай мамиле кылыш керек деген ушунун баарын үйрөтүп, жана үй бүлөсү менен динге кызмат кылып жүргөн бул үй бүлөгө бул берешен бир тууганыбыздан белек Рамазан айында чоң белек беребиз. Бул динге кызмат кылган үчүн иншалла. Кеттик, бул таксырдын үйүнө барып, азыр биз 100 000 сомду беребиз иншалла. Assalamu alaikum rahmatullah barakatuh. Siz şu Karakөл шаарында дин жагынан, негизи эле кызмат жагынан аябай чоң кызматтарды кылып жүрөбүз. Өзүбүз эле эмес, үй бүлөңүз менен кызмат кылып жүрөбүз. Постоянно карасак, жаш балдар чогултуп эле ошолорго адепти, ата-энеге болгон мамилени, көчөдө жүргөн мамилени, негизи эле адам баласы бул жашоодо кайсы жол менен жүрүш керек жана өзүн кантип алып жүрүш керек деген нерселер менен жүрөсүздөр. Сиз, мен билем, ушу Каракөлдө бесплатный мугалим деп билем да, адеп жагыначы. Көп адамдарга себепкер болдуз, жаш балдаргачы туура жолго түшүштү, өзүн жакшы алып жүрүштү. Анан мынакей үйүбүздө дагы кызмат кыласыздар, үй бүлөңүз менен. Анан ошол бизге, биздин Каракөл шаарынын тургуну Зегет деп элек. Анан ошо отуруп сизди ойлондук да. Ушул киши үй бүлөсү менен кызмат кылып атат. Анан бул жакта өзүңүздүн иштериңиз бар. Ошол жактарга кичине жардам болсун. Негизи эле бир сумма акча беребиз. Ошону каяка жумшайсыз, эмне кыласыз өзүңүз билесиз. Ушул сиздин акчаңыз Борке Бутуаныбыздан 100 000 сом сизге ушул ниет кылган үчүн алып коңуз, жана дуа кылып коңуз. Зекет. Allah razı olsun. Allah ömrünüze bereket versin. Negizden bu zeket özbek almış bir başı bereket. Negizden bu bir de bir talabalar var, işte okuyan adamlar, açılık odakası verilir. Muhtaç adamlar var, uşağa bereket takası. Allah razı olsun. Өзүңүз билесиз, бирок биздин максат, сиз азыркы кылып аткан ишиңиз токтош керек, көбөйүш керек болот, иш кылыш керек болот да. Анан бул акчаны каяка жумшайбыз, эмне кылабыз, сиз билесиз. Сизге аманатты өз эсине бердик. Зекетиңизди Алла кабыл кылсын, жашооңузга береке берсин, аманатты өз эсине.